Жалап көрүш керек болуп атат да, жигиттер. Негизи эме, жалап көргөн эмесмин өмүрүмдөчү. Амчы, жалап көргөндөр барбы, жигиттер? Жалап көрсө эме дейт го, жалап көрсө мощный болот дейт го, жигиттер. Мен уккам да. Жанагы эмелерди бир көрөсүң да, жанагы порно көрүп атканда, жигиттер, жанагы орустарды көрсөңчү, жигиттер. Орустардын порносун көрсөңөр, ишенбесеңер, жигиттер. Орустардын порносунда, блин, мондайынан шлиповать этип туруп, мондай тыгарып туруп, блин, өлө жалап жалап туруп, блин. Жана порнону айтып берейин, порнону айтып берейин, жигиттер. А так ошондо жалап туруп, порнодо өлө ургандар бар го, жигиттер. Мондай тилин салаңдатып чыгарып турупчу. Шлиповать этип, мындай аягында жанагы тиягы чыгарып туруп, дрожь этип туруп, бетине, тиги кыздын бетине аттырып салат го, жигиттер. Ошондой порнолорду көргөм да, жигиттер. Порно деп жазсаңар, чыгат ошондойлорчу. Алып жанагы эмелерди мен эметем да, доске, эркекче эле айтканда, аларды көрөм, көрүп алып, анан туалетке кирип туруп урам да, доске. Э, сен, доске, неме алып албайсыңбы, жанагы матрас кыз бар, матрас кыздар бар, неме, матрас жанагы үйлөп койгон неме кыздарын ала албайсыңбы? Мен эме алып алсам кандай болот, доске? Жанагы кытайлар урат го, доске, кытайларчы. Короче, тиги неме бар, тиги насос менен үйлөп коесуң, родной. Надувной кыздар бар да, кыз, кадимки эле кыз, эмчеги бар, тиягы бар, оозу дагы рабочий да, тиягы дагы бар, короче, полный элечи. Доске. Үйлөп коесуң, анан Доске, андай куклалар жата бересиң. Биз жакта, блин, Саша деген орус бар болчу, 94-жылкычы, Балыкчыда, жана кукласын, жана кукла бар го, чынында бар в натуре. Эми андай деле эмес, эми просто сүйлөбөйт, кукланын эмеси бар, аны тарсылдатып эле ура берчү да, доске. Ошондой тиги сбор ачпайсың, сбор ачып туруп, сом чогулталы да, бир 100 сом, 50 сомдон чогултупчу, анан ошондой алып ал да, жаңыз экенсиң тем более. Кукланы, блин, эметип урат. Кухняны өзүң билесиң да, короче. Каалагандай тияка тургузасың, бияка тургузасың. Мага айтып атат, тиги немеси эме болот депчи, эмне дейт, болот дейт. Баягы бойдок байкеша билет экен, короче. Куклага сбор дейт. О, куклага чын эле ал канча сом турат? Кымбат эле болуш керек, доске, Кытайда ал. Кымбат эле ал, где-то 10 000ден ары кымбат болуш керек. 10 000 сомдой болуш керек. Азыр мисалы, доске, кыз урбай эле койгон жакшы, доскелер, эркекчечи, родной. Эме, блин, опасный, родной, тиги, блин, а так. Сен туура эмессиң, мага маалда келип калыпсың да. Азыр бизди кыздар карабай калды да, родной, элестет, родной. Жок, баягы девушкаларың бар эмес беле, жокпу? Эми жок, алар эми тиктоктон эле эме да бар, алар эми, алар азыр деле тиктокто жүрүшөт. Просто тиктоктон эле эметип, мындай чыста келгенде үйлөнөсүң мага деп, мындай чын эле жанына барып, мындай алып кетейин десеңчи, эметет болуш керек, үйүнөн чыкпай отуруп алат болуш керек, блин, тийбейм депчи, доске. Эмне эле жазып атышат? Эй, көлдө эшек жок калган да, Токтобеков. Айтчы, аларга айтчы, ошол эшек калбай калган көлдө, айтчы, родной. Караколдо барбы? Эшек жок, родной, эшек, бир эшек көргөн эмесмин. Ооба, ошо кытайлар давно эле жайлап кеткен.